экинчи этап боюнча ала турган болсок, ошол Кыргызстандын аймагында жалпысынан 306 жерге аппараттык программалык комплекс коюлушу каралган. Бул негизги баягы республиканын эл аралык маанидеги жолдор, Бишкек Ош жолу, Ош Баткен Исфана жолу бар, Бишкек Нарын Торугар жолунун кеминен аркы участоктору, ошол эле убакта Ысык Көлдүн айлампа жолу дагы ошол жакта бар. Андан сырткары ошо республиканын чоң шаарлары, ошол эле Ош шаары, Жалал-Абад, Каракол областтык баягы борборлордо дагы ошол баягы жалпысынан 306 комплекс коюлмакчы.